Айтбек деген жигит жаңы жылдын астында Ысык Көлдөн, Нарындан, Кочкор, Жалал Абадтан кыз жактырбай, бир күнү Фрунзеде Дзержинский бульварын алдап, Шемпеттин маңдайында Фрунземе күндө жаны көр кошуп, кызыктанып, сүйкүмдөнүп бойларым. Эй, деп келе жатса, астынан бир узун сумка көтөргөн, улам улам быкшып жөтөгөн бир татынакай саксайган кыз чыга калат экен. Көзүнө кандайдыр бир жакындыгы бардай сезилип туруп калышат. Бирин бири карап, Айтбектен кыз кыздан Айтбек уялат. Аңкаң кыштын апапак күнү, ар түркүн автомашина жана троллейбустардын үнү, эң эле уян көрүнөт Айтбекке алиги саксайган кыздын түрү. Баардык көрүнүш Айтбекке орток. Айтбек бир кыз «Я поехала» деп таксиге түшүп кетип калбак эле деп коркот, а кетем десе, кантип токтотот? Мына ошол жаман Айтбек анан эки жагын карап, оосу мурдун жалап, төш чөнтөгүнөн аккордеон алат. Кызды сынамакка атайдын күйдүм чоң менен Чубактын арманын сыздап жатып калат. Кыз турат карап. Бирге жүрүп кетип калдың аялаганча, жыргал, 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 ай, кагылайын, каралдың, кайсы күнү жаралдың? Жүрөгүмдү эзип бүттүң, ай, сен, ай, кайдан табамын, ай? Ай деп келе жатсам, жанагы алдыман торой салып, аяга эмне эле, Айтбек ага, үйүндү бийик сосолу, жаңы жылды тосолу деп элдин баары ойноп күлүп атса, сиз арманыңызды айтып постоп калгансыз, дени кардыңыз сообу деп, жакшынакай жамбашын чайкап койду. Коем, ушу жаш кыз жалаң кара сөз менен сурагандай, мен кыргыздын обондуу ырлары менен жооп бере берейин деп, мынтип ырдап жооп бере баштадым. Бир кыз бар мен жашаган Нарыныбызда, жүргөн көп күйүп пышып арабызда. А кайсы кыз экен сиздин жүрөгүңүзгө чок салган? Биздин арабызда жокпу деп, жанакы тубабын шоктоп койду. Анда мен айнашкам жытта сабагы бар кандай деп эле ээрип чыгырып баратсам, тиги кыз: «Аягай, сүйгөн кызыңызды атайына күлбөй, кечээ эле экөөңөр бульварда колтукташып жүрбөдүңөр беле, эмне беле басып кетти агай?» — деди. Анда мен сериндеп жүрүп бульварда, айнашым мени, мен аны эптеп өпчүмүн. Анткени айнашымдын бою 2 метр болчу, секирип атып араң өпчүмүн. Анан күнүгө эле айнашыңызды издеп барчу элеңиз агай деди. Анда мен шүмшүп издеп барчумун, ай, шейшемби күнү кечинде. Анан эмне бале басып кетти агай деди. Анда мен менден башка бар турбайбы жигити, а почему тием деди, алдады агай, иштин баары такайлаган турбайбы. Анан айнашыңыз кечирим сурап келдиби агай деди. Анда мен кечирчи, менин кунум болчу, кайра Айтпечкам, кучагыма толбосоң деле толчу кайра. Анда сиз эмне дедиңиз агай деди. Мен ишенбейм, бирок сиз жок дегениге ишенбейм, айына күндүн деп окуйм мен айтканына. Агай, эгер сизди айнасыңыз чанып, сизди таштап башка жигитке кетип калсам, эмне кыласыз агай деди. Анда мен Айнагүл, таштап кеткен сен үчүн кала берем К700ко тепсени. Айнагүл. Таштап кеткен сен үчүн кала берем велосипедке былчыйып десем, коюңуз, анчалык ашып кетпеңиз, жеңиңизди чаба көрбөйсүз агай деди. Анда мен нет, нет, менин уккум келбейт андайча үнүдү. Я хочу увидеть тебя, ты возьми меня с собой. Айлас, Айлас, о, Айлас, Айлас, о, Айлас, бийик созолу, көңүл менен шат менен жаңы жылды тосолу, жаңы жылды тосолу.